Талай бейіңер ушул жерге келсин, ушул жерге келсин. Силер кийин алыңдар. Фотолорго тартпаң ошол го. Тактай кеттими? Алып, жетпей жүргөн жеткизип алгыла. Койду. Кой. Шында алып тұрсын екен. Беріп қойсын, не oldu? Şu tahtayı getirme. Kaçşıdan. Kaçşı? Kimsin sen? Sen kimsin? Sadece siz mıyzam çayında cevap veresiz vardı mı? Gitmeymin. Buna canımdan mı? Canımdan sağ okşap katın emez mi? Komduk çayda turasız. Var. Kalağım canım. Gelin bu. Arnesem ayağım. Gelin bu. Şu katın yaşına. Oşun yaşına gidip aldınız. Oşun katın yaşına gidip al. Oşun talay beyіңер ушул жерге келсин, ушул жерге келсин. Ертең өлмөсөм ушул жерде турамын. Эрте сүйүнбөсүң да жакшы экенсиң. Эмне болуп атасың? Мен катыныңбы? Катыныңбы? Мен өтөйүнбү? Мен катыныңбы? Жок, катыныңбы? Сенин катының билбейм, бирден болсо мындай өтүп кетейин десем, мынтип көрбөй. Мен катыныңбы? Буран катыныңбы? Сенин катының окшойт, ушинтип катыныңбы сенин? Жаман болот. Сенин катыныңбы? Мен өтөйүнбү? Мен. Сага эмне болду? Ким эле түштөн кийин сизге деп калбайм. Мен катыныңбы? Катының болсо мен өтөйүнбү? Мен товарым бар. Мен сізге бірдеке өтіп. Бар деди, качын туруп ал. Бар, коркой бер ошондо. Катының эмес, көтүңдү кыскыныңбы? Көтүңдү кысып жүргөнүң. Сен менен катыныңдан 5 метр көрбөйсүң. Кийин алыңдар. Фотолорго тартпаң ошол го. Komşu hanım, neresi başka inspektörün? Kavrası alkos be. Alımızda taşkan boşaltıyor. Sizge hocam, bir neçe yol eskertilgen çıkmazlar. Hayır, sodası kavrası alkoyun hazır. Çıkan yok beni. Suratına kalır. Mutlu kırsam. Oldu ne? Niye takıldın? Parası mı takıldın? Ya neyse görüyorsun hani. Görüşmedi mi? Haydi. Kim? Altıma aç kamera. Al bay. Kim Canım gelirse cevap veriyorum. Hatırlarını sındırın. Bunlar uçaktan geldi. Masirle kaldı. Кыргызстандан үй алуу үчүн көпчүлүгү чоң суммадагы баштапкы төлөм топтошум керек деп ойлошот. Бирок андай эмес, баштапкы төлөмсүз эле даяр, дароо кирип жашаганча төлөй турган үйлөрдү алсаңыз болот. Биз Топ Кочевник кыймылсыз мүлк агенттиги сизге юридикалык жагынан таза, документтери так, дароо кирип жашай турган үйлөрдү алып берген жардам беребиз. Андан сырткары жер участогун алсаңыз дагы болот. Толугураак маалымат алуу үчүн ылдыдагы номерлерге жазыңыздар. Консультация акысыз. Үй алыңыз, жакшы жашаңыз, жакшы жашоо кылыңыз.